Мынакей, туугандар, Саяпкерде бир БТРде эле жоону бар экен. Кыргыз ат дейт, элге салайын алдым дейт. Маалыматын берели, анда эмесе видеону толук көрүңүздөр, каналга катталыңыздар, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетели. Баскан турганын байкасаңыздар, мен азыр маалыматын сурап берейин. Биз жон жергесинде жоон атты тартып атабыз, туугандар. Саяпкер буга чейин дагы өзүнүн энчи аттарын чыгарды эле, бирөөсүнү Ош тарапка саткан экен, өткөндө жарыялаганбыз. Ал тууралуу да сурап коеюн. Саяпкер, ассаламу алейкум, иним, жакшысыңбы? Жакшы. Бүгүн эки ат чыгат экен, а? А, жакшы экен. Бул аттардан мурун өзүңдүн энчи атың өткөндө эл сынына салдың эле. Эмне болду, иним? Ака, ошо интернетке чыгардык сиздин каналыңыздан. Ошондон өтө көп болду, ака. Алуулар, немелер өтө көп болуп, анан оштук балдар алды, ака. Ноокаттан болушат экен. Атты билген балдар алды. А, жакшы. Жакшы ат болуп берсин ал жак, а? Э, ака. Мага кандай жакшылык алып келсе, ошондой эле жакшылык алып келсин, ака, алар. Аны сен кулун кезинен өзүң чыгаргансың да? Ооба, өзүм бээм баласы эле, ака. А, жакшы экен. Иним, бүгүн дагы бир жакшылар бар деп калдың, маалыматын бере берели. Маалыматы, ака, мунун жашы боюнча жашы 3 асы, 6 жаш, ака. Бою 1.60 менен 1.65тин ортосу. Породачы? Породасы таза кыргыз деп алдым, ака. Анан улагын өтө катуу мактоо менен келди. Улагы возвраты менен деп неме кылды. Эми, ака, Алладан аягычы. Мен өзүм чаап көрбөдүм. Эми пешенеден деп алган адам алсын, ака. Мен гарантия бербейм. Мен өзүм чаппагандан кийин бир эле деш кыйын. Аттын турушуна сатам. Жакшы экен. Ден соолугу баары жакшыбы? Аттын ден соолугу, жеген ичкени, куту колу баары жакшы, ака. Кудай кааласа, 31 күнү Арсланбапта улак бар экен, ака. Ошого кичине ырастап атам. Барып өзүм бир дарбызын жарып коеюн дагы. Жакшы өтө. Ошого бир эки аралатып койгону кичине ырастап койдум. Бирок мүчө башы жоондугу Эми аттын сыны жакта. жакшы экен, а? Ооба, аттын сыны жагы, анан ошо жарай турган эле түрү бар, ака. Жарай турган эле түрү бар. Үстү да толобу? Үстү өтө толуу, ака. Квадрат ат экен да. Ама анча мынчага жыгылбаса керек, ака, бучу. Жакшы. Аркага иштетем деген адамдарга эми зор да бул, ака. Өтө бийик эмес. Жакшы, баштан чыгарып бери. Жеңилби, а? Ооба, өтө жеңил. О, төштөрдү карачы, жоондугун. Алыс кетпей. Саяпкер. Болду, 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 жарайт. Орап турам, ордун, ака. Бурулгандар деген, а? Жаман самат вообще жок. Жакшы экен. Оозунун чоңдугун карачы. Саяпкер, баасын канча коебуз эми мунун? Алсаң, ака, ошо алганга жараша эле коелу, ака. А? 600 миң деп эле коеюн тек. 600 миң. Мен жакындан тартайын. Элге эми сөйүп алайын. Өзүм көрүп билбегенден кийин. Төшү азырынча мына элге салабыз, туугандар. Анан кийин жаккандар болсо алсын, болбосо Арсланбапта улактан кийин дагы башкача эме кылабыз. Ооба, ака, бир Көрсөтөбүз. бир текшерип неме кылам, ака. Жакшы экен. Элге салып көрө берели, ака. Кызыккандар Арсланбапка барып көрө берсин чабы. Ооба, ал базарда эми ат 500 миң болуп атат, ака. Бул кудай кааласа жараша керек, ака. А, жакшы экен. Бирок үйүрү, улагы өтө күчтүү деп келди, ака. Бир жагы азыр сынып калды, оозу аттын ичиненчи, ака. Жагы, мыягы. Могу бет. Жакшы экен. Мына бу төштөрдүн кенендиги, Колдорунда ишик пишик эчтеке туяктары. жок. Анан үйүрдө бир жыл жүргөн экен. Кулунду бээде жүргөн деп айтты, ака. Жакшы экен, иним. Могул жака айдаш, арт жактарына бир көрсөтүп коелу. Чаткагын, соорун дегендей. Кенендигин карачы. Соордун. Базар Коргон Бешик жондо турат, туугандар. Жаккандар мынакей чалыңыздар. Номерди калтырабыз. Калган маалыматтар телефондо болот. 96 502 502 03 10 19. 03 10 19 номерине чаласыздар. WhatsApp прямой.